Чукул кабар. Бийлик Текебаевти аңдууга эмнеге кызыктар болууда? Алардын көздөгөн эмне? Жогорку кеңештин мурдагы депутаты Өмүрбек Текебаев отурган камерага өзүнүн макулдугу менен видео байкоо орнотулганын 29-январда жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматынан кабарлашкан. Бул анын коопсуздугу үчүн жасалган аракет экендиги айтылган. Бирок Атамекен партиясынын юристи Таалайгүл Токтокунова Өмүрбек Текебаев камерасына видео байкоо орнотулганына каршы экендигин айтып берди. Жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматы туура эмес маалымат таратып жатат. Анткени Өмүрбек Текебаев видео байкоону камеранын ичине коюуга каршы болуп, сыртына коюуга макулдук берген. Башкача айтканда, камеранын кире беришине мыйзам боюнча анын макулдугу жок, видео байкоо орнотууга эч кимдин укугу жок. Ал киши террорист же уюшкан кылмыштуу топтун мүчөсү эмес да. Макулдугу жок эле видео байкоо орнотууга. Биздин билишибизче ал онлайн видео байкоо экен. Текебаевди онлайн көрүүгө айрым гана адамдардын мүмкүнчүлүгү бар деп жатышат. Кимдер карап жатканын кайдан билебиз? Мүмкүн уюшкан кылмыштуу топтор карап жаткандыр. Бул жерде тескерисинче, ал кишинин коопсуздугуна коркунуч жаралып жатат. Бул моралдык жактан да чоң сокку. Анткени же далыңды тырмай албайсың, же жакшы жатып уктай албайсың. Кече жактоочусу Искен Афиджанов келип чыкты. Ага да каршы экендигин айтыптыр, деди Токтокунова. Атамекен партиясы Текебаевдин уктаганынан бери аңдыган бийликтин аракеттерине каршы. Мындай пастыкка барбагыла, урматтуу бийлик өкүлдөрү. Өмүрбек чиркесибиз жаткан камерага видео байкоо коюп алып онлайн түрүндө ким көрүп отурат? Видео байкоо. Биринчи психикалык оорлуу адамга коюлат. Экинчи, өтө оор, коркунучтуу кылмышкерге коюлат. Үчүнчү, өтө катуу кайтарууга алынган адамга өзүнүн уруксаты менен коюлат. Текебаев өзү отурган камерага видео байкоо орнотууга такыр каршы болуп, кол коюп берген эмес. Анткени камерага кирип баратканда эшиктин сыртында видео камералар орнотулган. Бир нече темир эшиктер коюлган. Бирок уруксаты жок эле видео камера коюп салган. Ал видеолордогу ыңгайсыз учурлар жарыкка чыгып кетпейт деп ким кепилдик бере алат? Жакшылык Бердибек уулу, журналист, Булак Чындык. Жогорку кеңештин мурдагы депутаты Өмүрбек Текебаев отурган камерага видео байкоо орнотулганы бүгүн чуу жаратты. 29-январда жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматынын бир кызматкери Жогорку кеңештин мурдагы депутаты Өмүрбек Текебаев отурган камерага өзүнүн макулдугу менен видео байкоо орнотулганын айтса. Экинчи кызматкер Александр Никсдорф 24KG маалымат агенттигине эмне үчүн оппозиционердин камерасында сөзсүз видео көзөмөл коюлду деген суроого андай видео камераны эч кимден уруксатсыз кое берсе болот деп айткан. Бирок Атамекен партиясынын юристи Талайгөл Токтокунова Өмүрбек Текебаев камерасына видео байкоо орнотулганына каршы экендигин айтып берди. Жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматы туура эмес маалымат таратып жатат. Анткени Өмүрбек Текебаев видео байкоону камеранын ичине коюуга каршы болуп, сыртка коюуга макулдугун берген. Башкача айтканда, камеранын кире беришине мыйзам боюнча анын макулдугу жок, видео байкоо орнотууга эч кимдин укугу жок. Ал киши террорист же уюшкан кылмыштуу топтун мүчөсү эмес да. Макулдугу жок деле видео байкоо орнотууга. Биздин билишибизче ал онлайн видео экен. Текебаевди онлайн көрүүгө айрым гана адамдардын мүмкүнчүлүгү бар деп жатышат. Кимдер карап жатканы кандай билебиз? Мүмкүн уюшкан кылмыштуу топтор карап жаткандыр. Бул жерде тескерисинче ал кишинин коопсуздугуна коркунуч жаратып жатат. Бул моралдык жактан чоң сокку. Анткени же далыңды тырмай аласыңбы, же жакшы жатып жай турасыңбы? Кече жактоочусу Искен Афиджанов кирип чыкты. Ага да каршы экендигин айтыптыр, деди Токтокунова.